Эми мына буга чейин менин коллегаларым айтып кетти, акыркы убакта парламент штраф кабыл алып эле отурабыз да. Токтотпойлубу эми, абага дагы штраф киргизели анда. Ошол себептен, урматтуу депутаттар, мен сиздердин баардыгыңыздарды каршы добуш берүүгө чакырам. Буну Госстройдун өзүнүн эле чечип кое турган маселеси. Ошол эле убакта мына прокуратураны, Госстройду, депутаттардын баарын убара кылып, ушундай мындай мыйзамдарды алып келбей эле койсоңуздар. Урматтуу депутаттар, мен сиздердин баарыңыздарды каршы добуш берүүгө чакырам. Эми штраф менен эле элди жазалай беребизби? Жана менин коллегам айтып кетти, спорт зал курса, ага штраф деп айтып атат. Эми ашар жолу менен куруп атса, булар штраф төлөйбү же болбосо ошол залдын жок дегенде бир жагына, керек жагына иштетип алат да. Элдин баары айтып атат, мына штраф, штраф, штраф деп. Эми токтотпойлубу ушунучу? Урматтуу депутаттар, баарыңыздарды мен каршы добуш берүүгө чакырам. Чоң рахмат.